Салам алейкум, жамаат, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Жакшы дем алып турдуңуздарбы? Ушу эне бала малды көрүңүздөр, сатылат. Торпок эркек, төртүнчү баласы. Торпок эркек, мынакей. Төртүнчү баласы. Мал сауганга өтө жоош. Малда эртең менен кечкиси 10 литр сүтү бар. Мал сал арыгыраак, а так жеп ич, ден соолугу өтө хоро. Мынакей, желиндери полный. Малдын тайгы өтө күчтүү. Мал сауганга өтө жоош. Жеп ич, ден соолугу жайында. Төртүнчү баласы, торпок эркек. Мынакей, мал сауганга жоош. Ош. Ошке. Ош. Саап дагы көрсөтөбүз азыр. Мынакей. Мына. Малдын тайы, желиндери өтө күчтүү. Мына. Мына. Сауганга өтө жоош. Мынакей. Көрүңүздөр. Эмчектери фонтан. Сауганга жоош. Мына, сүттү чыгышын көрдүңүздөр. Малда отарык просто. Сауганга өтө жоош. Мынакей. Сүтү дагы өтө коюк. Сапсарык. Энчи бап өтө зор мал. Мал сал арыгыраак, айыбы ошол, башка малдын айыбы жок. Тээп сүзбөйт, жейиши, ден соолугу жайда, хоро. Энчи бап зор мал, торпогу эркек. Акчасы жакын эле 175 миң сом. Аз маз кеми бар. Ушуга жетишиңиздер. Малдын ден соолугуна жооп. Жеп ичишиге жооп. Просто шу эти бир аз арыгыраак. А так хоро, жедирип көрүп, сүтүнү саап көрүп, текшерип алыңыздар. Мына курсагы. Курсагы чыгып турат. Уш. Уш. Энчи бап зор мал. Ушуга жетишиңиздер. Адреси Кызыл Кыя, Караванда. Уш. Малдын желиндери өтө жакшы. Мал сөөктүү, савлаттуу. Просто шу эти бир аз арыгыраак. Айыбы ошо, башка айыбы жок. Мына жооштугун дагы бир жолу көрсөтөм. Кошуп келип эле мына отуруп сай бересиздер. Мына желиндери. Мына. Полный иштейт мына. Мына желиндеринде бир аз жарасы бар. Мынакей. Иштейт төртөө тең. Мынакей. А так башка айыбы жок. Малдын тайы күчтүү, желиндери мына. Сүт өтө көп малда. 10 литр сүтү бар. Ошо эмчектерин сакайтып алыш керек. Мал бир аз арыгыраак. Все, болду, ошол эле. А так башка айыбы жок малдын. Көрүңүздөр. Акчасы 175 миң, аз маз эле кеми бар. Адрес Кызыл Кыя, Караванда. Торпогу эркек.